Саламатсызбы? Эгерде биздин каналда биринчи болуп жатсаңыз, подписаться кнопкасын басып, кошулуп коюңуз. Мына ачык эле айтып коюнчу силер, иштеген кишилерди уккулачы. Азыр мына Дастан Сарыгул баары айтып, Центерек Голдтойм атын ешки 500 тонна алтын чыгарып кеткенден атын эйттеби? Мен мындай чыгып айтайынчы мына. 2 мүнөт Айта кой, орундай. Мен Кумтөрдө юрист болуп иштедим. 3 жыл иштедим. 25 жол соттоштум. Кумтөрдүн атынан соттоштум. Бир да жолу уттурган жокмун. Анан жаттан бери мен атайын мени Айбек Жаныбаев деген блогер бар. Мына досум ушул ээрчитип келген. Мо тоңдун жолун сабылып айтабыз, бир сүйлөп койчу деп. Биз деген туура эмес обсуждение болуп атат. Мен деген ичинен билем. Мына просто эле мына 5 пункт айтайын. КГКнын президенти $350 000 зарплата алат. Ал эмнеге $350 000 алыш керек? Член совета директорлуктар $85 000 алат. Эмнеге $85 000 алыш керек? Эмне кылганына? $350 000 эмнеге алыш керек? Мен ушуну билген киши катары сурап койгулачы деп жантан бери айтып атам. Анан Дастан Сарыгулду камаш керек. Камаш керек ушул аксакалды. Шапкасын кийгизип барып камап коюш керек. Анан отуруп ал дагы акыл үйрөтөт ушул киши. Мына мен айтайын. Эң биринчи Афинашты текшериш керек. Ген прокурорбу, СМБ, бүт бар Афинашта совсем башка результат. Кумтөрдүкү совсем башка результат. Кара Балтада. Бир. Мен уксаңар айтып берейин, бир 5 мүнөт бергиле мага. Бизде 500 тонна алтын деп ататмы, 300 тонна точно чыгып кетти деп жогорку кеңештен айтылган. 300 тонна алтын $15 миллиард акчасы чыгып кетти. Баары сотурат, мояктын баары. Бир чучукту конский член деп койсо, 1000 сомдук чучукту. Бүт барын, видишь ли, патриоты на дыбы стали. Вот так, на дыбы стали. Чучукту оскорблять деп. Ай, чучук деген 1000 сом турат. 15-30 миллиард акчасын чыгарып кетти. Бир да кыргыз унчукпайт, отурат. Ана, это так положено. Саламатсыздар мекендештер, саламатсыздарбы кыргыз бир туугандарым. Жана мигранттар, Кыргызстандагылар амансыздарбы? Үйлөрүңүздөр менен тынчсыздарбы? Мен Ош областына караштуу Кара Сыр районунун Кызыл Сайылдын тургуну болом. Өзүм 24 жаштамын. Тааныштырып өтөйүн. Мен кайрылуумдун себеби биздин чиновниктер, атка минерлер тезинен Баткенге барып, ошол маселелерди чечкиле. Эл силерден суранбайт, силерге талап кылат, талап кылат силерден, уккула. Кыргыз элин уккула, элди уккула. Силердин элдин көйгөйүн уксын деп силерди шайлаган эл. Биздин көйгөйдү угуп, биздин кызматты кылышат, бизге иштеп беришет деген ойдо силерди шайлаган. Ал ойго отургузган элдер болот. Ошон үчүн кыргыз бир туугандарыңардын кадыр баркын билгиле. Баткен маселеси боюнча Баткенди тезинен барып, ошол маселени тезинен чечкиле. Талап кылабыз. Дагы бир жол баса бергиле айтайын. Дагы мына азыр Кыргызстанда Чоң Казат деген штаб ачылган. Коррупционерлерге каршы, коррупционерлерди мыйзамсыз дедим го. Мыйзамдуу түрдө кустуруш керек, төлөтүш керек и каматта турганболсо каматыш керек. Ушундай штаб ачылган. Кыргызстан патриоттору, Кыргызстандын чыныгы байлары, мындай бай чыныгы мындай жүрөгү Кыргызстан деп соккон байлар дагы бар да. Ошолор канчалаган патриот, канчалар байкелер бар, канчалар спортсмендер бар. Спортсмендерге да тиешелүү. Кыскасы ушул аты чыгып жүргөн, мындай болуп жүргөн, андай болуп жүргөн, тегиндей болуп жүргөн, нарак берактан
көптү билгендер, көптү билбегендер деле жалпыңар ошо чоң казакка барып, чоң казакка кошулгула. Бириккиле, азыр бириге турган заман келди. Гүлзат Мамытбек деген эжебиз айткандай. Ошол эле сымал абыйдан ошо Тазабек Икрамов деген депутат бар экен. Мен аны жакшы эле тааныбайм. Аны урматтуу дейин десем, мындай урматтуу дегенге деле татыктуу эмес экен да. Алчы. Мен ойлойм да, бул каршы чыкканына караганда ошол жактан пара алып атабы деген ой келип атат мага. Эми ол мен өзүмдүн жеке оюм да. Тазабек Икрамов, сизди депутат катары сыйлабасам дагы жашыңызды сыйлап коеюн. Менен бир топ эле улуусуз. Ошондуктан бирөөгө сын тагыштан, бирөөнү жамандаштан, бирөөгө акыл үйрөткөндөн көрө өзүңүз туура сүйлөгөндү үйрөнүп алыңыз дагы. Андан кийин акылыңызды айтыңыз. Ар жак бери жактан кичине немелерди айтыңыз. Туура сүйлөгөндү үйрөнүп алыңыз. Жана байкелер айтып кетти жогорудачы. YouTube'да жүрөт го. Писсыгыский депчи. Ошо писсыгыский больницага сиз өзүңүз жатып чыгышыңыз керек. Мисалы туура сүйлөгөндү үйрөнүш үчүн. Сиз асылбаңыз антип. Сизде мыйзам иштебейби? Сиз да өзүңүз деле мыйзамды талап кылып атпайсызбы? Прокурорлор не кылып атат, тияк не кылып атат, бияк не кылып атат, же курук сөз балардын барычы. Кыргызстандын оңолушуна жана Кыргызстан мындай кандай десем, качанга чейин мындай карапайым эл болуп жашабашына дагы башка нерселерине салым кошо турган болсоңуз, сиз эме кылыңыз. Штабка кошулбасаңыз дагы сиз мындай жамандап против чыгыштан алыс туруңуз. Үчүнчү кайрылым. Ушул эле биздин жанагы шоу бизнестеги өкүлдөргө айтат элем. Шоу бизнестеги чөйрөдө жүргөндөр. Мына ырчылар, тияктар, бияктар дегендейчи. Белгилүү Кыргызстанга кадыр барктуу эле ырчылар. Аттарын атабай эле коеюн. Ошолорго кайрылат элем. Силер жеген тамагыңарды дагы, жеген тамагыңарды дагы, минген машинеңерди дагы, кийген кийимиңерди дагы, жаткан төшөгүңөрдөн бери мактанбайсыңарбы? Жаткан төшөгүңөр эле калды да мактанбаган. Калган бүт мактанасыңар. Эми азыр карантинде көпчүлүгү ачка отурушат, көпчүлүгү нанга жетпей отурушат, көпчүлүгү эти жок тамак ичип атышат, көпчүлүгү курук нан менен курук суу эле ичип отурушат, чай ичип отурушат. Экинчи Курманжановго Гүлзат Мамытбек деген эжебиз айткандай да. Силер ошолордун кайгысын тең бөлүшкөндөн көрө силер жеген тамагыңарды мактанып отурасыңар. Алар ошо кара нан менен курук чайды ичип отуруп, силердин историяңардагыларды эми бул ырчым, бул аягым, силердин ырыңарды укканы кирет, сөзүңөрдү укканы киришет, көрүшөт. Силердин тамагыңарды, машинаңарды, кийген кийимиңерди кызыгып катталган эмес да алар. Силердин эми мындай ылыларыңарга кызыгышат, жана немени ырыңарды баалашат да. Силер алардын кайгысын тең бөлүшкөндөрүндө силер аларды ызалантып жатасыңар да. Алар деле ойлойт, ушундай тамакты качан жейбиз, качан ушундай тамак жеген күн келет экен, ушундук курук нан менен курук чай ичип отура беребизби деген ойдо жаман акыбалда калышат да аларчы. Ошон үчүн ырчылар чоң казакка кошулса болбойбу? Чоң казакка запрещенбу? Запрещать этип койгонбу же? Кошулгула силер дагы, чоң казакка кошулгула. Ырчылар барыңар эле чоң казакка кошулушуңар керек.
эртеңки шайлоодо эле анан бирөөдөн $1000 алып алып, бирөөдөн $2000 алып алып, дагы бир атка минерден $3000 алып алып, анан силердин Кыргызстандын күйөрмандарыңар, мисалы, күйөрмандарыңар ошол депутаттардан караганда көбүрөөк да, силердин күйөрмандарыңарчы. Ошон үчүн ал депутаттар силерди акча берет. Мисалы, мындай эле айтайын, мисалы деген жер бар. Нурлан Насип келди деп бир жерге айткан болсо, 1000-2000 адам чогулат. Почти 3000-4000ге чейин адам чогулат. Барышат, бекер концерт. Анан ошол жерде ошол депутат келет, ошол партияда дагы башкалар келет. Силер ошондой болбогула. Шоу бизнесте чөйрөдө жүргөндөр. Акылдуу боло бересиңер деп по-любому жазсаңар керек. Акылдуу боло бересиңер деп көп эле комментарийлерди окуйм мен деле. Жазышат, сөйлөп атканы бар, башка кылып. Мен аларга мани деле бербейм. Алар менен эсеп китеп кылып деле отурбайм. Дагы эмне айтайын дегем. Ошол туугандар, мен кайрылууларым чоң чыкты. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Ушу чоң казатка кошулгула, Симик Байкени да колдогула, чоң казатты колдогула, бириккиле. Азыр бириге турган заман келип калды ужечи. Ал ушул мынау акыркы шанс да бизгечи. Ушул шансты кармай албаса, биз өмүр бою бул дүйнөдөн кеткенче ушул көйгөйдү менен өтүп кетебиз. Эркекче айтуудамын. Чоң казатка кошулгула. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.